Болсун. Эки лабың кызыл гүл ачылгандай мөлмөлүм, бир карасам жүрөгү чачылгандай мөлмөлүм, маңдай чачың аргалаң тебегиңдей мөлмөлүм. Ассаламу алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва. Бүгүн биз сиздер менен Беляева метросундабыз. Ушул турган здание Беляева метросунун бешинчи выходунан чыккан здание. Беляева метросуна 5 минут пешком. Биздин карындаштар сулуулук салону жана кийим салонун ачкан. Бүгүн ошол салон менен сиздерди тааныштырып өтмөкчүбүз. Андыктан сиздерге биринчи эле жолду көрсөтөйлү. Мына көрүп турганыңыздар Беляева метронун бешинчи выходундагы здание. Мына Ареал деген торговый центр көрүнөт. Ошол бешинчи выходдон чыкканда көрүнөт. Ошонун жанында басасыз. Мына ушул жол менен келесиздер дагы, мына көрүп турганыңыздай, мына дом көрүнөт, жаңы үй, жаңы курулуш, жаңы имарат. Ушунун подъездинде жайгашкан кийим салонун азыр сиздер менен тааныштырып чыгабыз. Анда кеттик. Метродон 5 минут жөө жүрсөңүздөр, ушул жерге келесиздер. Мына, туугандар, дагы бир көрсөтүп коеюн. Мына выход метро бешинчи, Беляева метросунан келесиздер. Мына бул дом, мына ателье деп жазылып турат. Ушул эшиктен киресиздер, туугандар. Мына ателье деген жазуу. Ушул эшикке киресиз. Эшиктен киргенде эле мына туруңуздар да, Алия салон красоты, свадебный салон. Мына табличканы көрдүңүздөр. Азыр эми ичинен кирип таанышып чыгабыз. Негизи эле услугаларын көрдүңүздөр: макияж, прическа, шугаринг, кирпик, каш, предварительный запись. Мына номерлер көрсөтүлгөн. Ушул номерлерге ватсабы бар, чалып, жазып, жазылып, алдын ала келсеңиздер болот. Аля Wedding деген бул инстаграм баракчасы. Ушул жерде кыздардын иштерин көрсөңүз болот. Тойлордон үзүндүлөр бар, свадебный видеороликтер бар, көрсөңүздөр болот. Ассаламу алейкум, Алия Wedding салону эжеске чоң рахмат. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айткан: эки жаштын баш кошуусуна кимде ким никесине себепчи болгон болсо дейт, бир жылдык нафил орозонун сообун берем деп. Ошол орозонун сообун Аллах субхана тааланын кени аябай кенен, ал эч качан түгөнбөйт, аягы башы жок. Ошондой эле ошол соопту сизге да Алла насип кылсын. Аллах эки дүйнө бактылуулугун берип, тапкан туккан өмүрүңүзгө береке берсин. Чоң рахмат. Рахмат, бактылуу болгула. Туугандар, анда ичини көрүп, бир катар таанышып чыгалы. Бисмилля. Ассаламу алейкум, кандайсыңар, кыздар? Иштериңер болуп атабы, жакшыбы? Охо, мына кийимдин түр түрү бар экен: эркектерге, жигиттерге, келиндерге. Эмнеге, достор, выбор өтө чоң. Так, анда өзүнөн кичине маалымат алсак, эжекеден, а? Ассаламу алейкум, мекендештер! Биздин Алия Wedding свадебный салону жакынкы күндөрү иштеп баштады. Бизден көйнөк алсаңыздар, бекер берилет: костюм шим, невестанын макияжы, прическасы, аксессуар, шуба, туфли, полный комплект болуп бекер берилет. Анан отдельно костюм шымдарды алсаңыздар болот. Костюм шымдар отдельно 1000 рубльдан, азыр бизде скидка жүрүп жатат. Келиңиздер. Дарегин айтып коюңуз. Метро Беляева, бешинчи выход, Профсоюзная, 96. Эжеке, сиз дагы өзүңүздөн кичине маалымат берип кетсеңиз. Бул эже бизде торт кылат экен. Мекендештерге ушундай ширин тортторду аттарына жазып, каалаган сүрөттөрүн дагы түшүрүп берет экен. Ассаламу алейкум, мекендештер! Алия Wedding той салону менен иштешем. Той кылсаңыздар, ушул жерден, Алия Wedding той салонунан көйнөк алсаңыздар, ушундай сонун тортторду жасап берем. Каалаган сүрөттөрүңүздөрдү, каалаган аттарды жазып чыгарып берем. Эң негизгиси халяль, домашний, оюңуздардагыдай кылып жасап берем. Скидкалар боюнча кичине билдирип кетсеңиз. Скидкалар азыр бизде ошо көйнөк алса, скидка 50% болуп атат. Көйнөктөр 5000ден башталат. WhatsApp, Telegram иштейт, 24 саат? Инстаграм. Ошол WhatsAppыңызды айта кетсеңиз. 8977 821 60 46. WhatsApp номерлерибиз. Жумуштан чыкканда деле келсеңиздер болот примеркага. Ушул жерде жакын жашайм, любой убакта келип, ачып, примеркага кылсаңыздар болот. Так, сиз дагы номериңизди бир катар айтып кетиңиз, өзүңүздүн номериңизди. 8926 600 04 52. Ассалому алейкум, достор! Биздин Алия Вединг свадебный салонуна кош келипсиздер. Биздин Алия Вединг свадебный салонунда той көйнөктөр бар, моундай болгон аппак, ар кандай түрү менен бар бизде, оронгондор үчүн дагы, оронбогондор үчүн дагы. Именно көбүнчө Москвада оронгондор үчүн көйнөк издегендер аябай көп. Именно ак жоолугу менен дагы моундай кылып сонун көйнөктөрдү таап беребиз баардык түрү менен. Жана дагы бизден көйнөк прокатка алсаңыздар, прокаттын ичинде прическа, макияж баардыгы ичинде болот, бекер болот. Жана күйөө балага моундай костюм шымдар бар жана булар бекер берилет. Прокатка көйнөктүн ичинде моундай көйнөк, гүлдөр, букет бекер жана аксессуарлар, моундай корона, ободок, сөйкө, бүт баардыгы бар жана кыргызча көйнөктөргө дагы бар. Достор, жана дагы бизде аябай сонун акция жүрүп жатат. Бизден прокатка көйнөк алсаңыздар, бул Жазгүл деген торттон бизге, сиздерге скидка болот. Урматтуу туугандар, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, өтө выбор чоң. Оронгондорго дагы атайын өзүнүн көйнөктөрү бар. Андан сырткары ушул көрүп турган аксессуарларды кошуп берет экен. Толугу менен комплектация кылабыз дейт, көрдүңөр. Эгерде көйнөктү прокатка алган болсоңор, анда костюм шым бекер болот экен күйөө балага. Андыктан кайрылыңыздар, акциядан колдонуп калыңыздар. Торту менен, кудай буйруса, Москабардан десеңер, андан да скидка кылып берет. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө саламатта болуңуздар. Биздин өзүбүздүн кыз келиндердин бизнесин колдойлу. Чоң рахмат.